Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, туугандар, жалпы жамаат, жалпы биздин Аалам Кабар каналыбыздын катталуучулары, туугандар. Бүгүн 7-июнь 2026-жыл, Ноокат мал базары. Мен силерге бир ушул музоолуу уйларды тартып берейин, а сүттүү уйларды. Саат болсо 8ден 55 мүнөт өттү, мынакей. Негизи атайын ушундай убакта базар тартып атам да, себеби мындай базар бир аз арзаныраак болобу деген ойдочу. Эми максат эми базардын баасын түшүрүш керек да, ошого. Так, мына ушундан баштайынчы. Каналга катталабыз, туугандар. Бекер болгон мындай класс нерсе бар да Ютубта, мына сиздер көрүп аткан жерде бармакча турат, ошону басып койсоңуздар, бизге колдоо болот. Эми сиздерден бекер. О, буну алдыңызбы? Канча болду? 84 өзүбү? 84 000 сом болупту. Мына торпогуну ажыратып саткан окшойт бир болсо. 84 000. Мынанын торпогу эркек экен. Таксыр, канча бул баасы? 130. Канчанчы торпогу? Төртүнчүсү. Торпогу эркек. Сүт кандай бар, сүтү? Алгансың? Жакшы. Торпогу жакшы экен. Эркек. Канчага бербедиң сен? Кызык жери. Ар кандай, а? Болду. 110, 13. Аха. Болду, базарын берсин. Сиздики не? Адам тартпай эле кой. Сиз тартпайм, тартпайм. Мени тартпадыңбы? Жок, тарттым. Мен неге тарттым? Башка тартпадым. Э, болду. О жерди кыркып коем ага. Канча боласың? 123 сурады. 123кө бербедиңиз. Не музоосу, торпогу? Бугач. 123кө бербептир. Болду, болду. Сиздер бир аз тартынат экенсиздер. Мына. 165 болду. Жакшысың, жүрөсүң. Жакшы. 165 миңге мына. Энеси чоңураак окшойт да, жашы, а? Канча болуптур? Эки төрт таны? Төртү тууган мал экен мына. Торпок эркек. Номериңди айт анда кызыккандарга. Сатылып кетти, ага. А, сен саттыңбы? Базар кандай бүгүн? Жакшыбы? Болду, жакшы болсун. Мынакей. Болду. Канча бунуңуз? Ha, Канча баасы? Birinci balası. Биринчи торпогу канча? 190 bin deyapman. Торпок эркек экен. Erkek. 190 миң сом. Канча сүтү бар? 8-9 litr. Болду. 8-9 литр сүтү бар экен. Жакшы, базарын берсин. Мына. Мына. Канчага кетти? Мына, соода болду абай. Ümit men oldu. Канча болду? 70? 70 миң сом болду. Так, деп туруп. Жаным, мына торпогу жатат, өзү жылбай отурат. Малдын ва бизде айтат го, гап шашы жакшы, гап шашы. Жаным, мына. Торпогу 2-3 күндүк эле окшойт. Торпогу жатат. Бул торпогу ургач экен, а? Канча баасы? 155 бар. 155ке бар. Канчанчы торпогу? 5. 5. Канча сүтү бар? Билбейсиңби? Алгансыңар, а? Мына силерденби? Жок, башка, а? Сүтүчү, сүтү? Сүтүнү сурай элек. Сурай элексиң. А, болду, болду, болду. Мына жаныбар. Каналым Олам Кабар. Олам Кабар деген. Мына. Бияка жылайынчы. Жануар. Туугандар, ким класс баса элек, классты басыңыздар. Торпок ургач экен, ака, канча болуңуз баасы? 170 000. 170 000. 170 000 сом дейт мына. Жануар. Ол жашпы? Үчүнчү бала. Үчүнчүсү. Үчүнчү сүт канча бар экен? 10та. 10 литр. 10 литр. 10 литр сүтү бар мына. Ha, желден тартып койду. Мына желден. Төртөө тең жакшы иштейт. Жакшы жеңишке чыгып бересизби? Номерди айтып эми кызыккандарга. Башка да таап бере бересиз сурагандар. 58 000. 0558 10 10 35 84. 35 89. 84. 84 аягы. Кызык болсо башка да таап берет. А? Тишини көрсөтүп коесуз кызыкчылыкка. Мына көп айтат да. Оо. Ишенбей үчүнчү боласың десе. Неке? А, болду. Сегиз. Тиши. Болду. Кызыккандар чала бересиздер. Туугандар. Желини төртөө тең иштейт буюрса. Болду, базарын берсин. Мына булар жатат. Мына бооз мал экен. Сатылдыбы бул? Сатылыппы? Жануар мына. Сатылдыбы? Канча болду? Оңоламан тили чыгарып коюп кетти. 180? 85. 85 ми? Gençe özü. Өзү, а? Сүтү дагы бар экен, а? Я албайм, кызанат го. 185 000 сомго мына. Өзү, туугандар, ала. 180 185, а? 185 000 сом. 185 000 сомго сатылды. Торпогу жок экен да? Торпогу жок, 6 ай бугаз. А, боозбу? 6 айлык бооз экен. 185 000 сомго сатылды. Туугандар, класстан басабыз. Уйдун капшашын көрдүңүздөр. Мына. Жанар. Торпогу жакшы экен. Канча баасы мунун? 200 000. 200 000. Торпок ургач экен. А, ютубка. Канчанчы торпогу? Бешинчиси. Канча сүтү бар? 10 литр сүтү бар. Болду. Базарын берсин. Так. Буяка өтөлүчү эми. Мына ала бооз экен, а? Ала да бооз экен. Э, мына ала бооз канча, ака, баасы? Э, мына аланы айтып коюң баасын. Ha, бияктыкы? Ала 180 000, 165 000. Бербей атасызбы? 180 000 дейт, 165 000ге бербептир. Бооз мал, туугандар. Азыр акча эсептеп атат да, канчанчы курсагындагы десем, дейин десем, акча эсептеп атат. Ошон үчүн тоскоол болбой эми. 180 000 сом. Бооз мал. Шуну туудурсаңыздар 200дүн үстү да, туугандар. Мына. Так. Балбан, канча бул? 170. Торпок ургач 170 000 сом. Канчанчы торпогу бул? Жаш эле окшойт, а? Экөө. Бол, базарын берсин. Ого, ошол чыгып кетип атат. Ушуну сурайынчы, ушуну. Мен пулум келип калганда го. Канча болду, таксыр? А? А, бербедиңизби? Азыр 200 партия сурашып атат. 205ке бербеди беле, а? Торпогу экен? Бугачы. Канча сүтү бар? 10 литр. 205 миңге берген эмес экен. Мына. Азыр эми 200дүн пашын сурап атыптыр, а? Энеси жаш кандай? Кыйлан тууганбы? Үчүнчү баласы. А, үчүнчү торпогу бул. Үчүнчү торпогу бул. 205ке эртең менен берилген эмес экен да. Өзү эртең мененки соода кызык да, туугандар. Мына ушундай. Сурагандар чалат да эми телефондон. Мына кара, а? Бул торпогу эмне? Торпогу ургач. Жаш экен, а, бул, а? Жаш мал 106 миң пул болду. 106 миң. Торпок ургач. Торпок ургач. 3-4 литр барбы сүт? Сүт 3-4 литр эми торпогу ылайык. Торпогу ылайык чыгат, а? Торпогу дутый болуп турат го. Торпогу жаш экен. Неме экен да? Ургач дедиңиз, а? Ана мына ала. Сементал бул эмне? Сементал. Сементал. Бул канчанчы торпогу? Үчүнчүсү. Үчүнчүсү. Эркек торпок. Торпогу эркек экен, а? Канча сүт бар эми? 8-9 литр сүтү бар. 8-9 литр сүтү бар. 200 миң болду. 200гө алдыңыз. 200гө алыптыр. Жерин төртөө иштейт, а? Шаулдан. Шабылдай. Номерди айтың эми кызыккандарга. Эми сурап калат да. 76 менен. 0776 20 02 76. 20 02 76, а? Болду. Кызыккандар сурай бересиздер. Ол базардын берсин. Кайсы? Боозбу? Жүрүңчү ошого. О, мынау байланып турганбы? Ала. Ала ана. Жүрүңчү. Ала дейт, ала. Жок болсо мен не кылайын? Ошодо. Нарк, а? Ол ала чоң экен, а? Мына. Канчан курсагында канчанчысы бул? Курсагында төртүнчү болуш. Төртүнчү, а? Бунуңуз канча бугасы? 140 миңге алынды. Үстүгө пайда берсе, буюрса сатат, туугандар. Кимге кызык болсо чала бересиздер. Ошол жерде эки сабан, анан мына бооз. Канча айлык бооз эми примерно? 6 айдан. 6 ай, а? 6 айдан өтүп калган. Болду, базардын берсин, ака. Чала бересиздер, туугандар. Мына ала малга. 140. А? Болду, мына. Малдын бири ошол. А, болду. Үстүгө пайда берсеңиздер сатат, туугандар. Кызылтайыттан болсо керек, Кызылтайыттан болот. Канча болду? Алдыңызбы? 181 бер. Торпогу эмне? Ургачы. Угачы. 181. Мал жаш экен, а? Ана 40 60 миң. А, өзүбү? Эркек, Энесинен ажыратыптыр да. Эки турат. 180 канча дедиңиз? Желини чоң экен, а? 15 литр? 15 литр. 180 миң сом. Болду, базарын берсин.